Кызыл Аскерден 55 000 долларга ушул үй сатылат. Жери 4 соток, Орозова көчөдө жайгашкан. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу объект Кызыл Аскерде жайгашкан. Баруу үчүн сиздер Дэн Сяопин жана Жиштөбө көчөнүн кесишинен өйдө карай жүрөсүз дагы, Орозонун оңго бурулсаңыздар, объект жайгашкан. Бир аз дагы батышты карай жүрсөңүздөр, Дордой Моторс, чыгышты карай жүрсөңүздөр, шлагбаумга бара аласыздар. Сатылуучу объекттин көчө тарабы дарек Кызыл Аскер, Орозова көчөсү, 177 даректе жайгашкан. Бул Орозова көчөсү, Шиштөбө көчөнүн кесилишинен эле солго буруласыздар. Эгер Дэн Сяопинден келсеңиздер, оң тарапта объектти көрө аласыздар. Аянты 4 соток, чыгыш чек ара мына бул жерден, батыш чек ара бул кошунанын гаражына чейин. Кошуналар, райондун көрүнүшү. Природный газ, электр энергиясы, суусу бар экен. Природный газ менен центральный канализацияны кошуп алуу керек, туугандар. И дагы бир жакшы жери, сиздер бул жактагы Орозова көчө менен дагы, ылдый жагынан Шиштөбө переулок менен эки тараптан дагы участокко кирип чыксаңыздар болот. Мынакей, бул участоктун көрүнүшү. Төрүндө төрт бөлмөдөн турган үйү бар экен. Бул жагында дагы мына ушунча бош жерлери, суу бар, жана айткандай, электр энергиясы, центральный канализация, природный газды кошуп алуу керек. Алар дагы уже бул жака келген. А бул төрт бөлмөдөн турган үйдүн көрүнүшү. Мынакей, туугандар. Ички тарабына киргенде карап көрсөңүздөр болот. Азыркы учурда квартиранттар турат экен бул жакта. И жана айткандай, мына бул эшик менен Шиштөбө переулокко дагы мындан чыксаңыздар болот. Мынакей, бул Шиштөбө переулок, бул жакта асфальт. Анан жакын жерде Дордой Моторс базары, мектеп, бала бакчалар, бул жагынан шлагбаум, Ош базар тарапка деле бат эле барсаңыздар болот. Баасы болсо бул объекттин 55 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашуу болот дейт. Ээсинин номери 0709 991 913, 0709 991 913. Экинчи номери 0501 001 474. Туугандар, лайктан басыңыздар, ошондой объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.